өмүрүн кыргыз маданиятын өнүктүрүүгө арнап, тармакты профессионалдуу деңгээлге көтөргөн. Легендарлуу инсан Гулипа Кондучалова дал ушул турак үйдө 52 жыл жашаган. Бүгүн ушул үйгө анын ысымы жазылган мемориалдык такта орнотулду. Мы переехали в этот дом, где сегодня ставим доску, еще в 61 году. Биз бул үйгө 1961 жылы көчүп келгенбиз. Бул үйдө мектепке салым кошкон инсандар жашаган десем болот. Апам биз үчүн авторитеттүү адам болгон. Ал жумушта дагы, үйдө да бир калыпта жүргөн. Биз апамды көрүп, жумушка, доско кандай мамиле жасоо керектигин үйрөнө алдык. Гулипа Кондучалова эмгек жолун жөнөкөй мугалимдик кесиптен баштап, советтик Кыргызстанда эң бийик мамлекеттик кызматтарды аркалаган. Ал өз жумушуна так, көрөгөч, табигый талантты баалай билген, адамгерчилиги бийик инсан болгон. Гулипа Кондучалова бул 22 жыл маданият министри болуп иштеген, иштегенде да ушул биздин искусствону бийиктикке көтөрүп, маданияттын алтын доорун түптөгөн, кыргыздын залкарларын таптап, турунан учурган. Ошон үчүн бул киши тарыхта калды. Анан ушул маданият министрлеринин ичинен, деги эле министрлеринин ичинен бул киши Кыргыз Республикасынын баатыры деген ардактуу наамга татыган инсан. Ошондуктан мындай инсанды биз ар убак эскерип эмгегин баалап жүрүшүбүз керек. Өткөн кылымдагы Кыргызстандын тарыхында мамлекеттик жетекчи кызматына барган биринчи аял саясатчы Гулипа Кондучалова. Ал 1953 жылдан 1980 жылга чейинки аралыкта тышкы иштер жана маданият министри болуп эмгектенип, анын башкаруусу астында советтик Кыргызстандын профессионалдык искусствосу гүлдөгөн. Дал ошол 60-80 жылдары опера, балет, театр, кино, сүрөттө чыгаан ишмерлер чыккан, бир катар монумент эстеликтер тургузулган. Бүгүшүндө абдан көп айтса болот. Өмүр бою бүт баарын, өмүрүн, бүт өмүрүн элиме, жериме деп берген киши иштеген киши болгон. Бүгүшү биздин маданият министри болуп иштеген. Мына ушул жөнүндө абдан көп айтса болот. Себеби ошол бүгүш иштеп аткан жылдар элибизде, жерибизде абдан маданияттын башкача түргөтү, башкача ренессанс болгон жылдар деп айтса болот. Себеби ушул кишини иштеп турган учурда миң жыл кыйын, ушул иш иштеп турганда окей, ушул иш иштеп турганда Чыңгыз Төрөкулов, ушул иш иштеп турганда кандай гана биздин маданиятыбызда абдан чоң өзгөрүүлөр болду. Кыргыз эл баатыры, республиканын маданиятына эмгек сиңирген мамлекеттик жана коомдук ишмер Гулипа Кондучалова 1920 жылы 15 июнда туулган, 2013 жылы 93 жашында көз жумган. Анын аты менен кыргыз маданиятынын алтын доору байланышкан. Гулипа Кондучалова көп жылдык алгылыктуу эмгеги үчүн эл аралык Курманжан датка сыйлыгына татыган, Ленин, эки жолу эмгек кызыл туу, ардак белгиси, биринчи даражадагы Манас орден дендери жана медальдар менен сыйланган. Беризат Куттубекова, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.